Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Кутмандуу куш убак кечиңиздер менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатылуучу автоунаа Mitsubishi Lancer, жылы 2006-жылкы, коробка автомат, 1.6 объем. Машинанын түсү көк түстө. Өзүңөр көрүп атасыңар машинаны. По вложениям азыр биринчи по кузову көргөзөйүн, кузовун. По кузову бир сыйра көрүңүздөр. Историясынан ДТП чыккан жок. Историясынан ДТП чыккан жок. По вложениям летний дөңгөлөктө турат, азыр зимний дөңгөлөк салышыңар керек экен. Мотордун майын алмаштырыш керек дейт. Желательно коробканын майын алмаштырыш керек дейт, потому что частично алмаштырыптыр. Өзүм алмаштыргам дейт. Бөлдү, болду, бөлөк вложенияда эле кылбайсыңар дейт. Комплектация боюнча полный электропакет, автомат коробка, мындай велюровый сиденьялар, подлокотниги бар, эмнеси бар экен бул? Азыр задний немеси, сиденьясын көргөзөйүн. Бисмилла деп туруп. Пробеги 251 000, 252 000 экен пробеги. Мафону бар экен. Супра деген. Кондиционер бар. Кондиционер иштейби? Кондиционери иштебейби, э? Аха. Так. Подогревчи, подогрев бар экен. Иштейт да подогрев? Подогрев деле иштебейби? Типтроник экен, а бул коробкасы? Так, машинаны багажнигин көргөзүп коеюн. Арты, так, көргөзөйүн мына. Бул жактан бирке удар болуптур. Бир аз. Состояниясы ошондой. Анан капотун ачып көргөзөлү. Мына мотору, капоту. Бир сыйра өзүңүздөр көрүңүздөр бул машинанын состояниясын, абалын. Машинанын баасы болду, жаба берели. Машинанын баасы 320 000 деп атат. Сүйлөшсөңөр болот. Видеонун описаниясындагы номерлерге чалып байланышсаңар болот. Реклама бекер бизде. Реклама боюнча экрандагы номерге, бул менин жеке номерим, ошол номерге чалып, машинаңарды тарттырсаңар болот. Дагы айта кетчү бир нерсе, ошол путевой проезд 52, ошо Алтуфьево, Бибирево, Отрадный райондо күндүз обедтен кийин кечке чейин келип машинаңарды бекер тартып кетсеңер болот, достор. Видеого лайк басып, комментарий калтырып койгула, бул видео менен бөлүшүп койгула. Ассаламу алейкум.